Бала канча жашта? 9 жаш. Бала 9 жашта. Так, эмне кантип кандай болуп келдиңер эле? Эмне болчу эле бала? Кандай силерге мындай жакпаган нерселерди жасачу эле? Биз 9 жаштабыз. Оор аутизмдер, аутизмден келгенбиз. Келгенден бери биз башта бир жумада бир же 10 күндө бир чоң немеге барчу да, чоң туалетке. Келгенден бери күндө бар. Так, абдан жакшы. Эң жакшысы өзгөрүр. Заңдын түсү да өзгөрдү. Коюлгандай бир аз жумшарып агыш болуп калды. Андан тышкары эмнелерди жасабачу? Тамак ичкенин кантип билдирчү же аны билдирбечүбү? Туалетке барган өзү айтчубу, айтпачубу? Бизге леченияга чейин кандай болду? Азыр кандай болду? Ушул жагын айтсаңыздар. Себеби чындыгында аутизм менен, ЗРР менен, РАС менен ооруган балдардын ата-энелери көп мындай жыйынтык күтүп атат да бизденчи. Ошон үчүн сиз жыйынтыгын айтсаңыз, ошого жараша булар дагы өздөрү ойлонушат да. Туалетке эшикке чыгып сарабылчу, бирок мындай прям туалетке барышты билбейт эле. Азыр мына комнаталар жаттап уже туалет өзгөрдү. Акеп туалеттин мына жака акеп койгом, өзү таап барат да туалетте. Жакшы. Ошол андан кийин баягы суун кнопкаларын баскан полный үйрөтүп койдум. Ошолор үйрөнүп алды. Еще оозундагы мындай жаман жыт, страшный запах бар эле да. Ошонусу жоголду. Дагы эмне стими азайды колунда. Бул дагы мынтип эле бир нерселер жасай берчү, мынтип эле. Мына так, абдан жакшы. Ошо уйкусу жакшырды ошончо. Нервтери спокойней болуп сонуктап атат да. Эң жакшы. Бала уктаса сен да түнү тынчсың да, чынбы? Так. Анан кичине мультик көрүп калды. Вообще көрбөйт болчу. Бир нерсеге. Бирок көп телефонду көп бербегиле. Пока көп бербегиле. Мындай баары бир мындай карап баланы бир нерсени айтып берип, мына бул топ ушинтип көбүрөөк сүйлөшөсүңөр да. Мына бул топ, мына ийнелүү топ. Сен жакшы баласың, сенин атың мындай деп бала менен көбүрөөк сүйлөшө бер. Көбүрөөк бияка информация кире бериш керек. Чын телефондон көрө адам өзү живой сүйлөшкөн жакшы да. Так, жакшы. Сиз тоже, значит, эң жакшы результат алдык деп сүйүнүп турган. Мен даже өзүм эс алып, өзүм ыраазы болуп атабайм. Нервим успокоить этип, абдан ыраазымын мен. 1000 метр вообще ыраазы. Дагы, демек, дагы айтарым, азыр чыккандан кийин ошондой нандарды бербейсиңер, сүттөрдү бербейсиңер, сахарды бербейсиңер. Дагы 4 айга чейин ушул биздин диета менен, биздин көнүгүүлөр менен жашайсыңар. Значит, июнь болсо, июль, август, сентябрь, октябрдын орто ченинде мен силерди күтөм. Дагы лечение кылабыз. Бирок ага чейин дагы жакшы нерселер болуш керек. Себеби канчалык кан тазаланган сайын ошончолук жакшы нерселер боло баштайт. Жакшы, эң жакшы. Демек, мен дагы сиздерге Кудайдан чоң шыпаны тилеп каламын. Эң негизгиси сиз өзүңүздү, нервиңизди тынч койгонуңуз баланы жакшы. Мен келгенде айткам эле, эне менен баланын энергиясы бирге. Силер ызаланбагыла, силер капаланбагыла. Бардыгын Кудайга таштап койгула. Болот. Кудай сен мага ушунча шыпа неме бердиң, сыноо. Шыпасын бериңдер, өзүңөр жүрөгүңөр таштап койгула. Мынакей шыпасын көрө бересиңер. Урматтуу мекендештер, демек биздин көнүгүүлөр, биздин диеталар бул эң жакшы жардам берет деп айтып келип атам. Сиздер менден ушул немени күтүп аткансыздар, жыйынтыктарды. Мына мен акырын ошо сону жыйынтыктарды чыгарып баштадык. Жакшы туруңуздар, саламат болуңуздар.